Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып баарыңыздардын кирип келген ыйык уруз айыңыздар менен куттуктаймын жана бул айдан эсен аман кыйналбай өтүп алышыңыздарга тилектешимин. Ошондой эле бул ай сиздер үчүн ачкалыктын же суу соонун эле мезгили болуп калбаш керек экендигин дагы эскертип өтөйүн. Айткым келген нерсе, орозо бул ачкалык же суу соо гана эмес, бул нафсинин баардык түрдүү каалоолорунан убактылуу өзүбүздү чектеп туруу. Эгер мүдөөбүз ушул болсо, жараткандын ыраазычылыгына карата негизги кадам ушул болсо, анда Кудай буюрса биз ниетибизге жете алабыз. Жана биз кандай гана күндү жашабайлы, баары бир ден соолукка камкордук кылууга милдеттүүбүз. Анткени өмүр деле бизге берилген аманат. Ушул айда кантип туура тамактануу керек, ден соолукту кантип коргойбуз, жана ошондой эле кимдер орозо кармабаганы жакшы. Ушулар боюнча бир аз маалымат бергенге аракеттенмекчимин. Эң оболу ушул эми негизи айта турган сөздөр көп эле, бирок өзүмчө бир 3 эреже деп бир эрежелерди, балким көпчүлүккө белгилүү эле болгон маалыматтарды айтайын. Бирок бул айткым келген сөздөр субъективдүү өзүмдүн эле ойлорум эмес. Бул сөзсүз түрдө адамзаттын акылмандыгы, ден соолукту коргоо боюнча айтылып келген, сунушталып келген фактылары. Демек, 3 эреженин биринчиси бул эрте мененки ошол саарлыкка ойгонуу. Сөзсүз түрдө туруңуздар, себеби ар бир эле адам күнүнө 2000–3000 ошол килокалория энергияга муктаж. Жана буларды биз өз убагында толуктап турбасак, анда бул организм үчүн чоң стресс болуп калат. Жана балким ооруга дагы алып барып коет. Ошол себептүү 30 күндүн баарында албетте аракет кылабыз, бирок көпчүлүгүндө тутканга умтулайлы. Анан экинчи эрежебиз белокту өзүнө камтыган азыктарды дагы көбүрөөк жеп турушубуз керек. Себеби ошондо ишке болгон жөндөмдүүлүгүбүз төмөндөбөйт жана анчалык алсырап деле кыйналбайбыз. Буларга эмнелер кирет? Албетте ит азыктары кирет, жумуртка кирет. Анан сөзсүз түрдө нан дагы жеп туруш керек саарлыкта. Тамакка табитибиз болбой жатса дагы, анткени биз билебиз, нан бизди дайыма ток кармай алат көпкө чейин. Ошол себептүү жүздөгөн жылдардан бери бул көпчүлүк эле элдердин негизги азыктарынын бири болуп калган. Эми үчүнчү эреже дагы өтө жөнөкөй. Ооз ачар мезгилде кечинде эч качан ашыкча тоюнуп албаңыздар. Эгер эле ушул эрежени карман алсаңыздар, арыктай албай жүргөндөр сөзсүз түрдө арыктайт, ден соолугун жакшыртам дегендер дагы максатына жетет жана организмди көп ошол уулуу заттардан тазалай дагы алат. Андыктан ушул кечинде эч качан ашыкча тоюнбаңыздар жана шашылбай жеңиздер. Ошондо Кудайым буюрса ден соолугуңуздар жакшы жакка өзгөрөт. Биз ойлойбуз, энергияны ушул тоюнуудан алабыз деп. Негизи энергияны ачка жүрүү аркылуу толуктайбыз. Жана кечки ачка жүрүп көп жеп алсак, бул аркылуу өзүбүзгө зыян келтирип койгон болобуз. Андыктан эч качан ашыкча тоюнбаңыздар, мүмкүнчүлүк болушунча. Анан суу ичүүнү дагы унутпайбыз. Суткасына 1 литрден кем эмес таза суу ичишибиз керек кечкурун. Анан уйкуну дагы унутпаш керек. 4–5 саат болсо дагы уктай эле. Ошондо Кудайым буюрса бардыгы жакшы болот. Анан эми канчалык ниеттенбейли, канчалык каалабайлы, баарыбыз эле ошол орозо кармоого жөндөмдүү боло бербейбиз. Ден соолугубузга байланыштуу орозо кармай албагандарыбыз дагы көп эле кезигет. Жана ушул топтогу адамдар эч качан кейибеши керек, эч качан башкалардан уялышынын кереги жок. Анткени ошол оорулуу болуп жүрүү дагы
бул жараткандын алдында сиздин күнөөлөрүңүздү азайта турган чоң фактор. Ошол себептүү башкалардан тартынычтын кереги жок. Демек кимдер орозо кармабасын? Өнөкөт оорусу бар адамдар негизи ар бир эле адамдын өнөкөт оорусу бар, бирок кээ бирлердин оорусу дайыма козгоп, дайыма кыйнап турат да. Кээ бирлердики ушул оорус эле бар болбосо, ал оорулуу адамдай эмес. Аларга орозо кармоо мүмкүн. Демек, биринчи кимдерди айтам? Кант диабетине кабылган адамдарга орозо кармоо мүмкүн эмес деп айтам. Бардыгына эмес. Биринчи типтеги адамдар. Биринчи тип бул дайыма инсулин сайып жашаган адамдар, кичинекейинен. Ошолор орозо кармабасын. Анан экинчи типтеги адамдарга дагы ошол сахар менен ооруган адамдардын айрымдарына мүмкүн, айрымдарына мүмкүн эмес. Кимдерге мүмкүн эмес? Бул ошол көп жылдар бою сахар менен ооруп жүрүп, ийне сая баштаган адамдарга мүмкүн эмес. Себеби сахары көтөрүлүп кетүү коркунучу деле бар, бирок көбүрөөк түшүп кетүү коркунучу бар да. Ошондуктан ийне сайгандарга мен орозо кармоону сунуштабаймын. Анан диабет болуп, 2ден ашык 3 дары, балким андан да көп дары ичип жүргөн адамдар болсо, алар дагы орозо кармабай эле койсун. Анткени бул дагы ошол ал өздөрүнө зыян кылып коюшу мүмкүн да. Анан сахары бар, бирок 1 таблетка ичет же 2 таблетка ичет. Сахары көбүнчө нормада сакталат, 7-8ге чейин. Ушул адамдарга орозо кармоого болот. Анан сахары тез-тез көбөйүп, азайып турган адамдарга дагы орозо кармабай эле коюңуздар деп айтам. Анан өнөкөт ооруларынын өтүшүп кеткендери бар. Мисалы, өнөкөт жүрөк жетишпестиги деген оору бар да. Ушунун 3-4 стадияларында орозо кармабай эле коюш керек. Ошондой эле бөйрөк жетишпестиги деген оору бар. Мисалы, жанагы сарасынан белок чыгып, креатин чыгып, ошол эмесинен кандан креатин көп чыккан адамдар дагы орозо кармабашы керек. Анан боор оорусунун дагы циррозго жеткен абалда болсо, мен ошол адамдарга дагы орозо кармабай эле коюшту сунуштайт элем. Ашказанында же онекели чегисинде жарасы барларга, эгерде оору азыркы учурда болуп жатса, козгоп жатса, кыйналып жатсаңыз, дары ичип жатсаңыз, сиз орозо кармабаңыз. Бирок мурда ашказанда жара болгон болсо, азыр айык кармалса, кармай берсеңиз болот. Гастрит болсоңуз деле кармай бериңиз. Анан эрозия болсоңуз деле кармаганга аракеттенсеңиз жакшы болот. Мындан сырткары анемияны да айталы. Гемоглобини 80ден аз болсо, менин жеке көз карашымда орозо кармабаганы жакшы. Анткени өтө эле алсыз болуп калышы мүмкүн. Эгер 90-100дөн жогору болсо, анда алар бул ошол гемоглобин менен орозого чыдай алат, туруктуу. Анан онкологиялык оорусу барларга дагы орозо кармоого болбойт. Анткени алар өзү алсыз болушат, балким химиотерапия алып жүрөт. Аларга дагы бул нерсе сунушталбайт. Анан кош бойлуу аялдардыкы бул эме бир аз ойлоно турган нерсе да. Кээ бирлерине мүмкүн, кээ бирлерине мүмкүн эмес. Энергия жетишпестигинен улам балага зыян тийип калат деп ойлойм. Ошон үчүн эми бул боюнча алымдар менен кеңешкен жакшы. Ошол алымдарыбыз, мен укканым боюнча, ошол алгачкы первый триместр деп коет. Биринчи 3 айлыкта орозо кармай берсе болот деп айтышат. Экинчиде дагы жарым жыртыктай кармаса болот. Үчүнчүдө орозо кармабай турган жакшы. Муну алымдардан сурап алыңыздар. Анан ошондой эле жашы өтүп калган адамдар дагы орозо кармай алышпайт. Айталы 75 деп коелу, 75ден жогору курактагы энелерибиз, аталарыбыз ошол ден соолугуна байланыштуу орозо кармабаганы жакшы. Булар эми оорубаса деле, балким тың болсо деле, бирок баары бир өтө алсыз болушат да. Ошон үчүн мен аларга орозо кармабай эле коюшту сунуштайт элем, дарыгер катары. Анан башка адамдар орозо кармай берсе болот. Аларга
мунун эч кандай зыяны жок. Тескерисинче ден соолугу ушул айдын берекеси менен жакшырат. Анан балким кээ бирлерди умутта калтырдым. Ошон үчүн эгерде өзүңүздүн ушул ооруңуздан күмөн кылсаңыз, комментарийге жазып кое бериңиз. Мен мына ушул оору менен ооруйм, мага орозо кармага мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи деп жазып коюңуз. Жана сөзсүз түрдө ушул боюнча ушул орозо айында кимдерге орозо кармаш мүмкүн, мүмкүн эмес деген темада экинчи видеону дагы сөзсүз түрдө чыгарам. Сиздер тараптан комментарийлер келсе, жок дегенде бир 5-6 адам ошол өзүнүн оорусун жазса, ар бири боюнча мен карап туруп, жалпыңыздарга маалымат берем.